Азиз Батукаевты Кыргызстанга экстрадициялоо маселеси чечиле элек. Бул тууралуу бүгүн парламентте отчет берип жатып, башкы прокурор Өткүрбек Жамшетов билдирди. Батукаевдин өзүн алып келип көрсөтмөсүн алмайынча бир жыйынтык чыгаруу азырынча кыйын. Батукаев Орусиянын Чечен Республикасында 7 жылга камалган. Ошол жазасын өтөмөйүнчө аны экстрадициялоо маселеси чечиле элек. Оор кылмыштар үчүн соттолгон Азиз Батукаев Нарын шаардык сотунун чечими менен 2013 жылы апрелде айыкка сууруга чалдыкты деген негизде бошотулган. Ал ошол эле күнү Чеченстанга учуп кеткен. Бул окуя парламентте кызуу талкууланып, депутаттык комиссия түзүлгөн болчу. Кыргызстанда кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү катары милициянын каттоосуна алынгандардын эң көбү Камчы Көлбаевдин тобуна кирет. Бул тууралуу бүгүн башкы прокурор Өткүрбек Жамшетов парламентте маалымат берип жатып айтты. 2005 жылы Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин маалымат технологиялары боюнча башкы башкармалыгында автоматташтырылган база ачылган. Учурда анда атайын каттоодо уюшма кылмыштуу топтордон 523 активдүү мүчөсү турат. Көлбаевдин тобунда 424, Бокушевдин тобунда 50, Батукаевдикинде 49. Мындан тышкары жогорудагы топторго тиешеси жок 941 адамда ар кандай кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо. 2017 жылы ар кандай кылмыштарды жасаганы үчүн милиция уюшма топтон 241 мүчөсүн кармап, кылмыш жообуна тарткан. Кармалгандардын арасында криминалдык чөйрөнүн жогорку тепкичин ээлеген 3 адам бар. 2017 жылы атайын каттоого мындай топтордун 129 мүчөсү алынган. Орусиянын ички иштер министрлиги быйыл февралда Көлбаевке бул өлкөнүн аймагына кирүүгө тыюу салды. Былтыр декабрда АКШда аны кара тизмеге киргизген. Кыргызстанда Көлбаевка кылмыштуу топ түзгөн, курал жана маңзат сактаган, бийлик өкүлүнө күч колдонгон, киши уурдаган жана адамдын денесине залал келтирген деген сыяктуу 10 берене боюнча айып тагылган. Тергөө учурунда аны айыптагандар да күбөлөр да сотко келгенде мурдагы көрсөтмөлөрүн танып, Көлбаевка эч кандай доосу жок экенин айтып чыгышкан. Ал 2014 жылы жайында тергөө абагынан бошогон.